24 kece saytı kumtur kompanya açık. Gümündü olup jatkanan jazgan makala payda alıp kelbeyle çıgашасы artıp jatkandığından jüyö келтирүүдө. Бирок журналист такыр эле туура эмес эсептеп жатканын түшүндүрөбүз. Полусамоидный измечение, шаровой мельницанан до измечения деп коет. Мамлекеттин карамагына өткөн кумтур компаниясы чыгымга эмес, тескерисинче мамлекетке көп пайда алып келип жатканын директор Алмаз Барктабасов өзү айтып берди. Компания ишкана азыр убыток иштеп жатат деген кеп болот байбы? Убыток иштеп жатат деген бул туура эмес. Азыркы күндө 2022 жылдын жетишкендиктин негизинде биз 140 миллион доллар дивидендти төлөп беришибиз керек. 140 миллиондун азыркы күндө 115'ин төлөп бердик. Августтун аягына чейин буюрса 25 миллион долларды төлөп беребиз, ошон менен биз жылды жабабыз. Эгерде чыгашага иштеп атсак, анда суроо болуш керек болчу да, биз кайдан зарплатты, айлык маянаны төлөп атабыз? Биз кайсы акчага анда жанакы модернизация иштерин жасап атабыз? Капиталдык долбоорлорго мисалы биз пландаган акчабызды бөлүп берип атабыз да. Ошондой эле, өлкөнүн бюджетине чегерлөрдүн көрсөткүчтөрү да төмөндөдү. Бирок кеңейтилген алгачкы айларда республика көп жылдардан бери көрбөгөн төлөмдөрдү өткөрүп берип, жер үстүндөгү сууларды пайдалануу үчүн төлөмдөр 3,2 эсеге, 1,5 миллион доллардан 471,3 миң долларга чейин кыскарганы дагы жазылган. А көрсө, бул былтыркы жылдын төлөмүн кошо эсептеп койгон үчүн ушунча сумма чыккан. Мисалы, 2022 жылды алалы. 4% от валового дохода. Бул календарный жыл бүткөндөн кийин, 2023 жылдын 1 апрелине чейин төлөнүш керек. Мисалы, 2023-түн МСБ-сын 4%чы. Компания 2024-түн 1 апрелине чейин төлөйт. Быйыл биз төлөй элекпиз. А жанакы СМИ-де айтып атат, быйыл мисалы 1,5 миллион эле төлөп коюшту деп. МСБ-гачы. Бул 1,5 миллион 2022-ден калган остатки. Эми Кыргызстанда өндүрүлгөн алтын сыртка чыгып жатабы деген суроо туулат. Кумтөрдүн акционери Кыргыз Алтын албетте чыкпаарын баса белгиледи. Анткени бир жылда казылган алтын өлкөдө калат жана ички мекеме ишканаларга гана сатылат. 2022 жылы 17 тоннадан өйдү таза алтын өндүрүлдү. Ошол бүт алтынды өлкөнүн ичинде сатып жибердик биз. Кыскача айтканда, мындай мамлекеттик мекемелерге ал мамлекетте эле калды. Ошол бүт алтын баары ошол чет өлкөгө чыккан жок, экспортталган жок буга чейин. Бирок керек болуп калса биз экспортко чыгарганга да даярбыз. Балким мындай талап койсо мамлекет же мамлекеттин талабы болсо ошондой кылса да болот. Эми кумтөрдүн пайда алып келип жаткандыгын ушундан билсек болот. Мамлекеттин карамагына өтө электе 10 жыл бою 100 миллион доллар гана дивиденд төксө, Кыргызстан ээлик кылгандан кийин 1 жылдык дивиденд эле 140 миллион долларды түзгөн. Асылбек Байлиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.